Бала чагынан эмгегинин арты менен агарып көгөргөн Турусбек ата бизди жылуу кабыл алып, жараткан ийгилигин канаттануу менен айтып берди. 20 жылдан ашуун мал бакканы эске алынып, азыркы турган сарай 15 гектар жери менен үлүшкө берилген. Өмүрү суу келбеген бул дөңсөө жерди техниканын күчү менен түздөп, арык тартып суу алып келгенден соң иш алдыга жылган. Трактор менен кастер менен мындай эметип, калганын кол менен эметтик. Бияк болсо трактор менен арык жасатып, адегенде моерди айдатып, тегиштетип, анын арык чыгарып туруп, мынанын ортосу 3 метрден 4 метр алманын ортосу. Бияде трактор айдап, ар көстөй, бер көстөй өттүрөт да, чөбүн чаап алганга. Фермер менен анын досунун баласы Владимир Коновалов 20 жылдан бери чогуу иш кылышат. Владимир Аяш атасына техника менен жардам берип, жерин айдап, оруу жыйымына жардам берет. Өзү дагы 50 жакын жылкы багат. Мы работаем уже. Мен Турусбек атаны бала кезимден жакшы билем. Ушундай жөнөкөй, эмгекчил, анан чынчыл адамдар Кыргызстандын уюткусу эмеспи? Мен таң атпай 6-да жумушка келсем, аксакал кетменин көтөрүп бакчасында жүргөн болот. Балдарынын баары эмгекчил. Райондун агрардык бөлүмү акыр кучуларда ак койдун башын көбөйтүүнү сунуш кылышат. Анын бир топ артыкчылыктары бар. Турусбек ата дагы ак койду көбөйтүп жылкы багат. 3-4 жылдан бери райондо 18 айыл өкмөтү бар. Анан кийин 18 айыл өкмөттөрдө жазда күздө барып фермерлер менен малчылар менен жолукканда айтып атабыз баары. Ак койду ошол эмеге өткүлө деп. Анткени кара койдун же жүнү өтпөсө, же коосу эметпесе, ак койдун болсо жүнү мына акыркы 2-3 жылдан бери жүнү баа боло башты. Турусбек аксакал мынакей 220 ак кою бар, бүгүнкү күндө ошонун короосунда туруп атабыз. Өз эмгеги менен күн кечирген маңдайы жарык Турусбек ата үй бүлөсү менен тааныштырып, ийгилик сыры мына ушулардын колунда дейт. Байбиче Сөкө 4 кыз, 8 уулга татыктуу тарбия берип келет. Кимди болбосун өзүнө тарткан фермер жардам сурагандардын шагын сындырбай кайрымдуулук иштерин да кылат. Сталбек Абдыраев, Мирлан Макеев, Коомдук 1-канал, Ысык Ата району.